Садыр Жапаров президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алимбаевке генерал-майор наамын ыйгарды. Жапаров Алимбаевке генералдык чинди ички иштер министрлигинин ички аскерлеринин жаңы заманбап казармасын ачуу азаминде тапшырды. Абдикарим Алимбаев 1973 жылдын 19 апрелинде Ош облусунун Кыргыз Ата айылында жарык дүйнөгө келген. Ал 2014 жылдан тарта чегара кызматынын жетекчилик кызматында иштеп 2021 жылдын 6 майынан баштап президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болууда.